Эгерде бир эркек бир аялды көңүлүн таба албаса, анда бул эркек эркек деп башына калпак, шляпа кийбей эле коюш керек да. Айтышып, аны менен гаже гаже деп ушинтип, эгер айткан сөзү ушинтип айткансың, сен ушинтип айткансың деп, аялынын бир сөзүн кармап алып, аял деген тилинде күчүнүн баардыгы. Айтып барат бир нерсе менен, аны каалабайт. Мисалы үчүн, бизде, кыргыздарда, аялдар ушундай: «Ажырашам, кетем», — дейт. Бул кыргызчага которгондо бул «кетпейм, мага көбүрөөк көңүл бур» деген сөз. Перевод, китеп жазыш керек болду мындай кылыпчы, ошол аялдардын сөзүн кыргызчага которуш керек, анан эркектердикин мындай которуш керек деген сөзчү. Биринчиси ушундай: «Мен ажырашам, талак бер, кетем» деген сөз. Бул «мага көңүл бур, убакыт бөлбөй атасың, мага кичине көңүл бур» деген сөз болду ушу. Мен валлахи касам ичип айтам, өзүм көрдүм. Талак эмне, талак өзү талак сурады дейт. Сен сурадың десем, эми берет деп ойлободум эле, ушинтсем, ушинтип, баардыгы ошентет. Бирөө дагы чындап сурадым деп айткан жок да.